Достор, кандайсыздар? Email, пароль, ушул паролду кайталап жазабыз. Бул жерге да ушул паролду кайталап жазып койсоңуздар болот. Бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Кирип алганыбыздан кийин бизге ушундай окно ачылат. Мынакей, бул жерде жазылып турат: минимум депозит 10 доллар, минимум акча чыгаруу 1 доллар деп. VIP 1 тарифин алыш үчүн 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 39 центтен иштейт экенбиз. VIP 2 тарифи 70 доллар салып, күнүнө 13 доллар 99 центтен. VIP 3тө 200 доллар салып, 39 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Бул жерде жазылып турат. Биз бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске биржадан акча которуп алдык. Ал бизге түштү. Түшүп, бизге VIP 1 тарифи ачылды. Азыр ушунун ичине кирип, задание аткарабыз. Мынакей, бул жерди басабыз и бул жерди басабыз. Бир задание аткардык. Кайра кирип задание аткарганга болбойт. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 39 цент иштейт экенбиз. Submit деген жерди басып, анан бул жерди басып, адрести улап алабыз. Мына, достор, бул жерге адрес койдук, бул жерге паролду жаздык. Эми submit ти басабыз. Успешно болду. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, 2 доллар 39 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык, анан бул жерди басып, анан бул жерди басып, адрести коюп алдык. Эми submit ти басабыз. Акча успешно чыкты. Азыр бул жака кирип көрсөк болот. Бул жерди басабыз, бул жерден көрсөк болот. Успешно кетти 2 доллар 39 цент. Биздин балансыбызга дагы келип түштү. 99 бар, 899. Обновить этебиз. Мынакей, 902 болуп калды. 2 доллар 39 цент, 213 сом. 13төн 46 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыкты, достор. Эми VIP тарифтер боюнча биз алган тариф VIP 1 тарифи. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 39 центтен иштейт экенбиз. VIP 2 тарифинде 70 доллар салсак, күнүнө 13 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 200 доллар экен, күнүнө 39 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 500 доллар экен, күнүнө 109 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 800 доллар экен, күнүнө 179 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 1000 доллар экен, күнүнө 229 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 3000 доллар экен, күнүнө 719 доллар 99 центтен иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз алган тариф эң кичинекей гана тарифи, себеби бул сайтта акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 39 центтен иштеген тарифти алып иштеп жатам. Анан, албетте, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды ушул жерден алып, адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровень ден акча түшүп турат. Биринчи линия 11, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Ушундай, достор. Мынакей, бул жер аркылуу сиздер админ менен байланышып, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушул, достор, ушундай сайт. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Биз бул сайтка 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 39 центтен чыгарып иштеп жатабыз. Риск бар, риск бар экенин унутпаңыздар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.